Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары! Бүгүн 26-декабрь 2022-жыл, туугандар. Баткен областында, Баткендин өзүндө мына ушул ат сатылат, туугандар. Аттын жашы 3 асый болду дейт. Улагы, үйүрү бар, казыктары, ден соолуктары жакшы дейт. Өзүңүздөр да көрүп, кызыккандар экрандагы номерлерге байланышсаңыздар болот, туугандар. Таза дыйкандан чыгып аткан ат. Көрүп, өзүңүздөргө ушундай аттын ээси болуп калышка баарыңыздарга насип кылсын. Четтен көрүңүздөр, бою уровень ге 1,55, туугандар. Аттын баардык эмеси жакшы, өтө жоош ат дейт. Журкаштарын да көрүңүздөр, жеңил дагы, баасы дагы жеңил эле койдук дейт, туугандар. Баасы 150 000 сом, кеми бар, сүйлөшөбүз дейт, туугандар. Андыктан кызыккандар байланышып сүйлөшөсүздөр. Кулагын дагы көрүңүздөр, камыш кулак сонун экен. Кызыккандар байланышып, экрандын астындагы WhatsApp связь номерине дагы байланышып, барып көрүп, чабып көрүп дагы алсаңыздар болот. Андыктан ушундай жакшы аттын ээси болуп калышка баарыбызга насип кылсын. Андыктан колдоо иретинде ушул видеого дагы бир даана лайк басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.